Достор, кандайсыздар? Бул раздача, бекер токен, ошо алсаңыздар болот. Бул токен, ушул раздача боюнча буга чейин да видео тарткам. Ошондо көп суроолор болгон, бул биржага чыктыбы дегенчи. Азыр жалгыз гана биржага чыгыптыр. Азыр аны кенен түшүндүрүп берем. Биринчи башынан баштайлы. Бизге андан бери жаңы катталуучулар да кошулду, ошолор билип алышы үчүн. Бул жердеги Android деген жерди басабыз, анан кийин «Да» деген жерди басабыз. «Да» деген жерди баскандан кийин бизге ушундай болуп көчүрүлөт экен. Анан кийин ушул жерден «Обновить» деген жерди басабыз. Мынакей, обновить этилип атат. Менде бар болчу Нептуне бул буга чейин, ошону обновить этишибиз керек экен. Эми «Открыть» деген жерди басабыз. Менде уже бар, балансымда 67 800 долларлык токен турат. Эми буга негизи кандай кылып катталабыз, ошону дагы сиздерге көрсөтүп кетейин. Бунун биринчи видеосун эле таштап коеюн ылдыйга. Эгерде кимде суроолор боло описанияда биринчи видеосу болот, ошол видеодон көрсөңүздөр болот, кандай кылып катталуу керек экенин. Достор, биз кирип алгандан кийин сиздер бул жерди басасыздар, сиздерде бул жерде окошко болот. Мынакей, бул жерде турган кодду кайталап, ошол окошконун ичине жазышыңыздар керек дагы, «Подтвердить» же «Получить» деген жазуу чыгат, ошону басышыңыздар керек. Мен бул кодду описанияга да таштап коем. И бул жерден дагы чоң тамганы чоң тамга, кичине тамганы кичине тамга кылып жазсаңыздар болот. Негизи буну алуу боюнча видеону мен описанияга таштап кетем, биринчи видеону. Андан кийин сиздерге бул жерге 5000 токен пайда болот, бул жерде 500 доллар болот. Эми буну кандай кылып чыгарып алсак болот? Бул токен негизи азыр бир гана DeFi деген жерди бассак, бул токенди чыгарыш үчүн 100 трон же болбосо 10 USDT акча салып алышыбыз керек экен бул жаккачы. Анан чыгарып кетсек болот экен. Азыр бир гана SushiSwap деген гана биржага бул чыгыптыр. Контракт адреси дагы бар, ошо контракт адресин дагы сиздер алсаңыздар болот, сиздер менин описаниямда болот. Андан кийин салып алгандан кийин, анан сиздер ошол биржаны Тронлик кошелегуна улап, браузерине, через браузер, анан ошол жактан алып чыгып, Тронлик алып чыгып кетсеңиздер болот экен. Азыркы убакта биржадагы ценасы баягы ушул токендин 0,27 центтен болуп атыптыр, ошол жерде ценасы турат. Азыр биз толугураак маалымат алыш үчүн сиздер Твиттерден алсаңыздар болот же болбосо Телеграмдан алсаңыздар болот. Телеграмга кириш үчүн бул жерди басасыздар, Телеграмдан турган жерде. Анан кирип алганыңыздардан кийин, мынакей, бул жерде биз жазылып турат 10 USDT же болбосо 100 трон депчи. Азыр бул ушул Тронлик деген кошелектин ичинен алмаштырсак болот экен. 10 USDT менен 5 күндүн ичинде биз эки, эки жарым ушул токенди ала алат экенбиз. Ал эми минимальный 15ти ала алат экенбиз, 15 ушул токендичи 10 доллар менен. Ал эми 100 доллар менен 5 күндө биз 25 токенди алат экенбиз дагы, негизи 150 токен ала алат экенбиз. 1000 доллар менен биз 5 күндө 250 токенди ала алат экенбиз дагы, жалпысынан 1500 алсак болот экен. Андан кийин 10 000 доллар салсак, 5 күндөн кийин биз 2500 токен алып туруп, общий 15 000 токенин ала алат экенбиз. Ушуну бул жерге жазып коюптур. Биз негизинен бул тармактан 30дан 1000%ке чейин пайда тапсак болот экен. Киргенде мына ушул жердеги закрепленныйларын окуп кете берсеңиздер болот. Мынакей, бул жерде «Толук маалымат» деп турат. Азыр ушуну бассаңыздар, бул жерде толук маалымат, азыркы мен көрсөткөн маалымат берилип кетти. Тронный кошелегин көчүрүш үчүн ушуну басасыздар. Басып туруп, тронный кошелегин көчүрүп алсак болот. Мынакей, бул жерди басып, бул кошелекти көчүрүп алсак болот. Анан ушунун мынакей, могу браузер деген жеринен SushiSwap дегенди ушул жерге коюп алып аткарсак болот. Бул биржаны, мынакей, буну копировать этип, азыркы мен көрсөткөн жерге алып барып коюп, экөөнү подключение кылганыңыздардан кийин бул монетаны ушул контракт адрес аркылуу издейсиздер дагы, анан сиздер ошол токенди кадимки USDT га алмаштырып алсаңыздар болот. Жана мен сиздерге көрсөттүм го, 0,27 центтен. Азыр мен өзүм баардыгын көрсөтүп бериш үчүн менде бир аз убакыт жетишпей атат, көрсөтүп, видео тартканга аракет кылам. Жалпысынан ушундай. Ушул, мынакей, бул рынокто турган цена менен азыркы убакта сатып алсак, аябай жакшы пайда көрөбүз. Андан кийин бул жерде сиздердин резервный ключуңуздар болот, буну сактап коюңуздар. Бул жерден Google идентификация кылып алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу кирип, өзүңүздөрдүн кодуңуздарды, адам чакырсаңыздар дагы, кошумча пайда табасыздар. Бул жерден өзүңүздөрдүн командаңыздарды көрсөңүздөр болот. Анан бул жерден. Бул сайтка кайсыл компаниялар партнер болгонун ушул жактан көрүп, окуп чыксаңыздар болот. Бул жака 10 доллар салыш үчүн ушул жерден копировать этип, ушул жерден которуп алып саласыздар. Акча чыгаруу үчүн же перевод кылуу үчүн мынакей ушул жерден перевод кылып аласыздар. Сиздердин баягы 10 доллар салгандан кийин бул токенди сатууга бир количестводо уруксат берет го, ошону мынакей ушул жерден обмен да кылып алсаңыздар болот. Ушундай, достор, өзүм жасап көрө элекмин. Азыркы жаңы маалыматты батыраак сиздер менен бөлүшөйүн дедим. Риск бар, риск бар. Мен өзүм көргөндөн кийин, анан кийин дагы бөлүшөм. Ошентсе дагы эскертип атам, риск бар. Риск кылам дегендер ушул токениңиздерди алмаштырганга аракет кылып көрсөңүздөр болот. Мен өзүм дагы 10 доллар салып, аракет кылып, жыйынтыгын сиздер менен бөлүшөм, кудайым буюрса. Ошол, достор, жалпысынан бекер токенди алып коюңуздар. Анан дагы жеңилирээк маалыматтар чыгат же болбосо бул токенди негизи баардыгын чыгарганга уруксат берип койсок, баягы баасын түшүрүп алабыз деп булар коркуп атышат. Ошондуктан булардын токенди чыгарыш үчүн биз өзүбүз ошол 10 доллар, 100 доллар, 1000 доллар берип, ушул токендин какой-то количествосун чыгарып кетсек болот экен. Ошол, достор, түшүнбөй атсаңыздар, ылдыйда биринчи видеосу бар. Ушул видео аркылуу биринчи көрүп, анан андан дальше ушул жака улантып кетсеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.